Ассалому алейкум, достор! 20-февраль 2023, Германия, Мюнхен шаары. Мындай карасыздар, жол, машиналар жок, бирөөсү дагы тротуарга чыгарган эмес. Жөө жүргүнчүлөргө, коляскасы барларга, велосипедисттерге эч кандай тоскоолдук жок. Айдоочулардын ушунчалык деңгээлинин жогору экенин айтып турат да. Кээ биркилер айтат: эми биз кыргызбыз, алар немец. Эми кеп ада эмес да, кеп ошо биздин эле сабатсыздыгыбызда, деңгээлибиздин төмөндөгөндө. Бирок эми деңгээлибиз төмөн дегенде, бул болду, ушундай калып кетебиз деген нерсе эмес да. Булар да бир маалда ушундай болгон, бирок окуп, билим деңгээлин көтөрүп, ушундай жетишкендерге жеткен. Ошондуктан, достор, карагыла, кандай сонун көрүнүш. Урматтуу айдоочулар, сураныч, кыргызстандыктар да бирөөлөрдүн акысына кирип, тротуар тосуп, мындай билим деңгээлибиздин төмөндүгүн көрсөтпөйлүк. Чоң рахмат.